Бисмиллахи рахмани рахим. Аллах Таалага мактоолорду айтып, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга салаваттарды айтабыз. Бүгүн мына ыйык Рамазан айынын акыркы күндөрүндө турабыз. Аллах Таала баардыгыбыздын туткан орозолорубузду, кылган хайыр ихсандарыбызды, окуган таравих намаздарыбызды Аллах Таала кабыл кылган болсун. Мына бүгүн Абийир коомдук кайрымдуулук фонду тарабынан дагы 50 атасыз жаш балдарга кезектеги Рамазан баштыкчасын тапшырып атабыз. Бул жерде азык түлүк бар. Ар бир балага 1800 сомдуктан, ошондой эле ар бирине 500 сомдон акчалай таратабыз. Бул жерде жардам бергендер жалпылай өзүбүздүн райондун тургундары, ошондой эле Иркутский шаарындагы охуналык бир туугандар ар таратканыбызда жөнөтүп турушат. Алар дагы 30 миңден ашык жөнөттү. Ошондой эле зекет бергендер бар. Калгандар орозо, питир, ошондой эле кайрымдуулук кылып, хайыр садака бергендер бар. Аллах Таала баардыгыбыздан кылган Рамазан айындагы кылган хайыр ихсандарыбызды Аллах Таала кабыл кылган болсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Рахим. Алла Таалага мактоолорду айтып, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга салаваттарды айтабыз. Мына улуу Рамазан айында турабыз. Алла Таала баардыгыбыздын туткан орозолорубузду, окуган таравих намаздарыбызды, кылган жакшылык, сооптуу амалдарыбыз баардыгын Алла Таала кабыл кылган болсун. Алла Таала баардыгыбыздын кетирген катачылыктарыбызды, күнөөлөрүбүздү Алла Таала кечирген болсун. Пайгамбарыбыз алейхисалам хадисте айтат: Ман сама Рамазана, кимде ким Рамазан айында орозо туткан болсо, иманан ва ихтисабан, Алла Таалага ишенип, чын жүрөктөн ишенип, жана сообун үмүт кылып, эртең кыяматта ошол туткан орозом үчүн сооп берилет деп ишенип туруп туткан болсо, гуфира лаху ма тақаддама мин замбихи, ошол күнгө чейинки күнөөлөрүн Алла Таала тазалап коет дейт. Зекетин бергендер бар, орозо питирлерин бергендер бар. Ошо колдон келишинче азыр бир катар продукт кылып келдик. Анан ар бириге 500 сомдон акча дагы беребиз. Акчалар дагы кичине ашып калды. Анан кийин мына жашыны жаздырып койгонун себеби 15 жаштан жогоркуларга бере албайбыз. Себеби 15 жаштан нар жака бала өзү дагы кичине аракет кылып иштесе, өзүн өзү эптей турган болуп калат. Ошон үчүн 2008дерди азыр эми чыгарабыз. 2009дар да быйыл ала берет. Анан кийинки жылы 2009дар да чыгарып чыгабыз. Ошон үчүн үй бүлөдө эң кичине балдар болсо, аларды айтасыздар, кошо беребиз. Анан башка тууган, тааныш билиштер болсо дагы айтып кое бериңиздер. Документтер тапшырса, иншалла колдон келишинче жардам беребиз. Анан келечектеги окуштар боюнча анча-мынча группага таштап атам, Кошумча окуштар бар, Ысык-Көлдө бар, буягы Ошто, Бишкекте бар. Ошто жок болсо керек, билбейм. Бишкекте бар. Каалоочулар болсо айтсаңыздар, ал жакта тамак ашы, жатакана, окуу бар жок бекер. Ал жакта да мектепти да окутат, мектептин немелерин, каражаттарын дагы бүт беришет, кийим кечесиге чейин жардам берет, үйгө келип кеткен жол кирасыга чейин жардам беришет. Анан ошол мектеп бүткүчө, 11-класска чейин бар. Качан берсе да болот, ошо өзүн эптегенден үчүнчү, төртүнчү класстан баштап бар да. Битте биттеден турерге алдыдан баштап толтуруп турсун. Жаштар, ортого тургула. Жаштар. Бас, Алихан. Жаш балдарды алдыга койгула. Бас. Биттеден. Сәл мындайраак, мындайраак. Оң колдо, оң колдо. Сол колдо болобу? Чоңдор аркага, калган майдаларды алдыга коюңуздар. Так, ким калды? Ар бири бир-бирден эле алсын, а? Бергендерге. Амин. Ден соолукта, бала чакаларын жакшылыгын көрсүн. Байынкы балдары көптөгөн, Алла ыраазы болсун. Омурлары узун болсун, тапкандарга баракет кайыз болсун. Рахмат, майли, келе жаткан айтыңыздар маарек болсун. Айттык кылып да дуа кылып коесуздар. Болду, алып кете бериңиздер. Майли. Ошо аркадагылар кыла берсин, а? Секин неме кылып алып кетип каласыздар эми. Азыр немелерин эле, документтерин алып келип атат. Документ бизге тапшырган, тапшыра элекпи? Тери тапшырат, сен. Тапшырсынчы аны. Анан.